Саламатсыздарбы? Ободо Лондон BBC Кыргыз кызматы студияда Акчолпон Койчиева. Элер ал соңку жаңылыктар менен тааныштырабыз. Манчестердеги чабуул концерт учурундагы жангечтердин жардыруусунан 22 адам каза тапты. Арасында жаш балдар дагы бар. Президент Дональд Трамп жакынкы чыгыш боюнча иш сапарын жыйынтыктап, Израиль менен Палестина ортосунда тынчтык келишимине жетүү мүмкүн деди. Бийиктиктен корксоңуз карабай туруңуз, хайлайнинг деп аталган бул экстремалдык спорттун күйөрмандары анча көп эмес. Британияда соңку 10 жылдыктагы эң катаал чабуулда 22 киши каза тапты. Концерт учурундагы жардыруудан курман болгондор арасында жаш балдар дагы бар. Өздөрүн ислам мамлекети деп атаган топ Англиянын түндүгүндөгү бул чабуулду уюштурганын айтып чыкты. Британиянын премьер-министри бул окуяны жүрөктү айландырган коркоктук деп атады. Азырынча жангечти жалгыз болгонбу же башкалар аралашканбы белгисиз. Полиция Манчестер шаарында рейдтерди жүргүздү. Чабуулга байланыштуу 23 жаштагы киши камакка алынганы айтылууда. Дал ушул учурда жаштарга толгон концерт залында башаламандык орноп, тургундар ден дароо алына калды. Корккондон концерт залындагы миңдегендер чыга беришти көздөй жүгүрүштү. Биз чыгышыбыз керек деп ойлодум. Баарыбыз эшикти көздөй чуркадык. Мага элдин кыйкырып жаткандары эле угулуп жатты. Көптөр ыйлап да жатты. Башаламандык болду. Полиция жардырууну уюштурган адамдын ысымын аныктады. Ал бомбаны өз колу менен жасаган. Ага карабастан коопсуздук кызматкерлери тергөө иштери учурунда сактык керек экенин белгилешүүдө. We have been treating this as a terrorist incident. Окуяны террористтик кол салуу деп мүнөздөп жатабыз. Азыркы учурда чабуулду бир киши ишке ашырган деген ойдобуз. Эң маанилүүсү ал жалгыз болгонбу же кандайдыр бир террордук уюмдун мүчөсү болгонбу дегенди аныктоо зарыл. Кол салган киши ошол жерде мерт болгонун тастыктайбыз. Британиянын премьер-министри кол салууну коркоктуктун белгиси деп мүнөздөдү. All acts of terrorism are cowardly attacks on innocent people. Террордук чабуулдар менен коркок кишилер гана жөн жай тургундарды буттага алат. Бирок бул чабуул коркоктуктун эң жогорку деңгээлинен кабар берет. Анда күнөөсүз балдар жана жаштар буттага алынууда. Алар бир гана көңүл ачабыз деп концертке келишкен. АКШнын ырчысы Ариана Гранденин концертине үй бүлөлөр жаш балдар менен келген. АКШнын президенти Дональд Трамп расмий иш сапары менен жакынкы чыгышта жүрүп, терактты айыптады. Көптөгөн жаштар, күнөөсүз тургундар концертке келип, көңүл ачып жатканда бузукулардын колунан өмүрүнөн ажырап жатат. Мен аларды жел могус деп дагы атагым келбейт. Алар бул терминди жактырат. Ариана Гранде концертти жакшы өткөрүп, сахнадан жаңыдан чыгып кеткен. Ал жаракат алган жок. Ырчы имараттан чыгып кетер замат концерт залында башаламандык орноп, көптөгөндөр каза тапты. Американ президенти Дональд Трамп жакынкы чыгышка болгон сапарын жыйынтыктап, Израилдин Холокост музейинде сөз сүйлөдү. Ал Израиль менен Палестина ортосунда тынчтык келишими жетишилерине бекем ишенерин билдирди. Мурдаракта болсо Трамп Вифлеемде Палестинанын лидери Махмуд Аббас менен сүйлөшүү өткөрдү. Ал Махмуд Аббас менен Израилдин премьери Беньямин Нетаньяху тынчтыкка даяр экендигин билдиришти деп айтты. Трамп ошону менен бирге Иранды катуу сынга алды. Making peace, however, will not be easy. We all know that. Тынчтыкты орнотуу оңой иш эмес. Баарыбыз аны билебиз. Эки өлкөдөн кыйын учурда турат, бирок чечкиндүүлүк, тил табышы жана ишеним менен тынчтыкты орнотсо болот. Израилдиктер менен палестиндер келишимге келе алышат. Бирок тынчтыкты орнотуунун үстүндө иштеп жатып, өз мамлекетибиздин коргонуу жөндөмүн күчөтө беребиз. АКШ Ирандын өзөктүк куралды өнүктүрүү, террорчулар менен согушкерлерге колдоо көрсөтүүсүнө бөгөт коюуга даярбыз. Түз эфирде BBC Кыргыз кызматын көрүп жатасыздар, жаңылыктарды улантабыз. Түштүк Кореянын мурунку президенти Пак Гын Хе айым коррупция айыбы боюнча Сеулда башталган сот ишинде күнөөлүү эмесмин деп билдирди. Сотто Пак айым ири компанияларды кысымга алып, $10 миллион пара төлөөгө мажбурлаган деп айтылды. Мындан 2 ай мурун Пак айым бийликтен кулатылган.
Президент Трамптын администрациясы Американын мунай запастарынын жарымын сатууну сунуш кылды деген жаңылыктан кийин нефтинин баасы түштү. Бул сунуш кийинчерээк жарыялана турган бюджеттик пландын бир бөлүгү экени айтылууда. Индонезиянын Ачех провинциясында 2 киши кумса болгону үчүн элдин көзүнчө балак менен сабалды. Мечиттин сыртында алардын ар бирине 80ден ашуун балак берип жатканда, жүздөгөн кишилер табалап карап турушту. Индонезия боюнча жалгыз эле Ачех аймагында кумса болуу мыйзамсыз деп саналат. Атактуу агент Джеймс Бондтун ролун аткарган британдык актер Роджер Мур 89 жашында дүйнөдөн кайтты. Агент 007 деп таанылган британдык чалгынчынын ролун Мур 1973 жылы Шон Коннериден кийин аткарган. Ал Джеймс Бонд болуп 12 жыл ичинде 7 фильмге тартылган эле. Бийиктикти сүйгөндөр да бар, андан корккондор да бар. Хайлайнинг же болбосо бийикке тартылган арканда басуу спорту менен бир уч эле эр жүрөк адамдар машыгат. Алар бир тоонун башынан башка тоого аркан тартып, тең салмакты сактап басып өтүүгө аракет кылышат. Рекорд коем деген германиялык студент тууралуу баяндаманы көрөлү. Укмуштуудай кооз француз капчыгайынын үстүнөн караган бир тоо эле коркунучтуу. Бирок бул эр жүрөк адам аны көрүүгө келди. Ал 2 тоонун ортосундагы 1600 метр бийиктикте илинген аркандан жылаңайлак басып өтүшү керек. La ligne est très longue, la plus longue du monde. Дүйнөдөгү эң узун сызык. Буга чейин мен мындай узун сызыкты басып өтө элек болчумун. Мен үчүн бул чыдамкайлуулукту көрсөтүү, бирок бул оңой нерсе эмес. Айрыкча башында жана аягында кыйын болот экен. 27 жаштагы студент Фридрих Куне математика боюнча адистикти окуйт. Бирок ал бош убактысында бийиктиктеги аркандан басып өтүү боюнча дүйнөлүк рекорд коем деп максат койгон. Буга чейин 800 метр бийиктиктен басып өтүп рекорд койгон. Бирок ал мындан 2 эсе бийик болгон чекти багындырсам деген максаты бар. Бул спорттун тоокелдүү түрү. Себеби аркан өтө бекем бекитилбегендиктен үстүнөн баскан сайын ал секирип жана чоюлуп турат. Укмуштуудай кооз көрүнүш, абада калкып жүргөндөй сезилет. Чыныгы жомуктогудай сезим. Анткени менен аркан солкулдап жылып турат. Басып өтөм деп турган бул жигиттер өтө чыдамкай жана ийриктүү адамдар. Жерде тынчсызданып күтүп жаткан досторун жана жолдошторун кубантуу жана рекорд коюу үчүн ал 100 метр бийиктикте солкулдаган кыл аркандан 2 саат басып өтүшү керек. Спорт жаңылыктары. Манчестер Юнайтед футбол клубу шаарында болгон чабуулда айыптап терең кабатыр экенин билдиришти. Команда эртең Европа лигасынын финалы үчүн Стокгольм шаарына жөнөр алдында машыгуусун курман болгондорду эскерүү менен башташты. Алар Швециянын баш калаасында бүгүн кечинде өтмөкчү болгон пресс жыйынды дагы токтотушту. Олд Траффорд стадиону бүгүн коомчулук үчүн жабык болду. Барселонанын мурунку президенти Сандра Росел мыйзамсыз акчаны айлантуу боюнча тергөөнүн алкагында камакка алынды. Полиция Каталонияда бир катар кеңселерди тинтип, башка дагы адамдарды камакка алган. Росел буга чейин бразилиялык жылдыз Неймардын 2013 жылы Сантостон Барселонага өтүшүнө байланыштуу коррупция боюнча айыпталып, сотко тартылган эле. Ушул дем алыш күндөрү Францияда теннис боюнча ачык чемпионат башталмакчы. Ага Петра Квитова катышат деп күтүлүүдө. Уимблдондун 2 жолку чемпиону ракетка кармаган колуна жаракат алып, тез арада сакайып кетти. Ал өткөн декабрь айында Чехияда үйүнө кирип келген кишиден коргонуп, колуна бычак жеген эле. Бул жана башка жаңылыктар биздин интернет сайтыбыздын башкы бетинде турат. Биздин дарегибиз bbc-kyrgyz.com. Сайтыбыздан Манчестер боюнча соңку маалыматтары, ошондой эле башка жаңылыктарды жана бүгүнкү радиосу дагы уксаңыздар болот. BBC жаңылыктарын Facebook'та, Twitter жана YouTube'дан дагы табууга мүмкүн. Ал үчүн бизди BBC Кыргыз деген дарек боюнча издеңиздер. Биз берүүбүздү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Акчолпон Койчиева. Ободо кайрадан жолукканча саламатта болуңуздар.